Саламатсызбы! Бүгүнкү ушул болочок ажобуздун жолугушуусу Токтогул элинин маанайы кандай, сиздердин маанайыңыздар кандай, кандай кабыл алдыңыздар бүгүнкү жолугушууну? Биз ушу Садыр Жапаровду Кудайдан тилеп отурабыз, аман болсун, ден соолукта болсун, ушу бала чакасы менен аман болсун. Ушуну колдойбуз, кудай кылса. Садыр Жапаровдой бир эле жаралган. Бак, кандай аял тууду экен, Лениндей уулду деген. Кандай эне тууса дагы, рахмат. Садыр Жапаровду колдойбуз. Ушу элди оңдосун, Кыргызстаным оңолсун, биз ошону күтөбүз да. Рахмат чоң. Урматтуу кыргыз элим, кыргыз журтум, биз мына түптүн жаштары, аксакалдары, кыздары келип, мына бир өтүнүч менен кайрылып атабыз кыргыз элине, журтуна. Биз мына Ат Башыдан, Нарындан, Лейлектен, Баткенден, Алайдан, Таластан, Чүйдөн баардык жаштар чыгып, биздин балабыз Садыр Нуркожоевичти колдоп, ушунчалык ынтымакты, элдин ынтымагын көргөзүп, бир гана адамды көргөзүп, ошону алдыга түртөлү. Ушу кыргыздын туусун бийик көтөрөт, кыргызды бир ынтымакка алып келет, кыргызды бир жакшылыкка алып келет, бүт мүдөөсүн, бүт баарын чечет, калыс болот деп, ошентип бүт эл журт колдоп атат. Ошон үчүн биз мына түптүктөр миң мертебе элибизге, кыргыз элине, жаштарга миң мертебе ыраазычылыкты билдирип, биз деген таазим кылабыз, бүт элге таазим кылабыз. Рахмат, рахмат. Кудайым, колдойбуз, Садырды колдойбуз. Кудайым буюрса, падышабыз болуп, элге, журтка калыс адам болуп берсин.